Қазақстанның президенті Қасым Жомарт Тоқаев Нұр-Сұлтанға расми сапарменен келген Орусияның премьер-министрі Сергей Лавровты қабыл алды. Тараптар екі тарапты қызматташтықты талқылады. Ошондой эле мамлекет башчысы Сочиде өткен Валдай форумынан алған таасир менен бөлішті. Өз кезегінде Сергей Лавров өлкө башчысына Қазақстан менен Орусия ортосындағы қол қойылған келішімдерден жоғарғы деңгейде атқарылып жатқанына тоқталды. Мы знаем, что целый комплекс. Бир катар маселе чечилүү алдында турганы баарыбызга маалым. Биз эки өлкө ортосундагы союздаш мамилени бекемдеп өнүктүрүп келе жаткан стратегиялык өнөктөштөрбүз. Борбордук Азия менен жакынкы чыгышта туруктуулукту жана коопсуздукту камсыз кылуу. Ушул жана башка маселелерде Казакстан менен Орусиянын тышкы иштер министрлери Нур-Султанда өткөн жолугушууда талкуулады. Ошондой эле Мухтар Тлеуберди жана Сергей Лавров энергетика, транспорт, билим берүү чөйрөлөрүндө, анын ичинде соода экономикалык жана маданий гуманитардык кызматташуу маселелери боюнча да пикир алмашты. Тараптар алдыдагы иш-чараларга өзгөчө көңүл бурушту. Особое внимание было уделено предстоящему графику международных. Жолугушууда эл аралык иш-чаралардын алдыдагы жогорку деңгээлдеги графигине өзгөчө көңүл бурулду. Казакстан менен Орусиянын ортосундагы чек аралык кызматташтыктын маанилүү ролун эске алуу менен анын үлүшүнө эки тараптуу соода жүгүртөөнүн 70% туура келет. Биз жолугушууда 7-айынын 7-сінде Омск шаарында өтө турган эки өлкөнүн аймак аралык кызматташуу боюнча 16-нчы форумуна даярдыкты талкууладык. В городе Омске. Мы отметили эффективность астанинской переговорной площадки для продвижения вперед. Биз Астана сүйлөшүү аянтчасынын Сирия маселесин жөнгө салуудагы маанилүү ролун белгиледик. Анын алкагында кепил болгон мамлекеттер, өкмөт сыяктуу эле оппозицияны Конституциялык комитеттин алкагында конкреттүү сүйлөшүүлөрдү баштоо үчүн негиз кылып, бул органдын жоболорун макулдаша алышты. Переговоры в рамках Конституционного комитета и согласовать правила процедуры этого органа. Брексит боюнча сүйлөшүүлөр туңгуюкка кептелди. Улуу Британия Евробиримдиктин курамынан расмий түрдө чыга турган мезгилге 3 апта калганда ушундай жагдай орун алды. Бул тууралуу Европарламенттин башчысы Давид Сассоли британ премьери Борис Джонсон менен болгон жолугушуусунан кийин маалым болду. Лондонда, Брюссельде эки тарапты канааттандыра турган келишимге келген жок. Францияның ири шаарларынын башчылары өлкө бийлигинен качкындар агымын жөнгө салууну талап кылышууда. Бүгүнкү күндө ар бир шаар бул маселени өзүнчө чаралар менен чечүүгө аракеттенүүдө. Арызга кол койгон 13 мэр качкындар үчүн шарттар түзүлгөн атайын гуманитардык борборлорду ачуу керектигин билдирди. Айта кетсек, Франция мигранттар кризисин чечүүгө белсендүү түрдө киришип жаткан евробиримдик өлкөсү. Физика тармагы боюнча 2019 жылкы Нобель сыйлыгы белгилүү болду. Сыйлык космосту изилдегени үчүн 3 илимпозго берилди. Мишель Майор менен Дидье Кело экзотикалык планеталардан, башкача айтканда күн системасынан башка планетаны аныкташкан. Эки илимпоздун жалпы ишинин аркасында астрономия революциялык жаңылыктар ачылды. Ал эми 3-үнчү илимпоздун ысымы Джеймс Пиблс. Ал физикалык космос тармагында теориялык жаңылыктарды ачканы үчүн сыйлыкка татыктуу деп табылган. Акчалай сыйлыктын жалпы суммасы 910 000 АКШ долларына барабар. Ооганстан экономикасын Борбор Азия аймагындагы башка өлкөлөр менен интеграциялоонун мааниси жогору. Бул тууралуу Нур-Султан шаарында өткөн Европадагы коопсуздук жана кызматташтык уюмунун Ооганстан боюнча тегерек столунда айтылды. Иш-чаранын алкагында эл аралык жана аймактык уюмдардын өкүлдөрү ал жердеги абалды калыбына келтирүүгө тиешелүү сөз козгошту. Аймактагы эң туруксуз мамлекетке дүйнөнүн булуң-бурчу колунан келишинче жардам көрсөтүп келет. Анын ичинде Казакстандын да салымы чоң. Казакстан бүгүнкү күнгө чейин аталган Ислам Республикасынын экономикасына 80 миллион доллар каржы салган. Анын 26 миллион доллары гуманитардык жардам.
Это общая сумма, которую Казахстан оказал содействие. Бул Казахстандын Ауганстан экономикасына салган жалпы каржысы менен гуманитардык жардамдарынын жалпы суммасы. Биз ал жерде мектептерди куруп, жаңы жолдорду салдык. Керек болсо темир жол курулушуна чейин катыштык. Ооган өлкөсүндө кыз балдардын билим алуусу кыйын. Ушул нерсени эске алып, биз 1000 оогандык студентти окутуу үчүн 50 миллион багыттадык. Вложил на обучение 1000 афганских студентов. Кыргызстан чет өлкөлүк рынокторго күрүчтүн өзгөн аттуу жаңы сортун жеткирүүнү мерчемдеп жатат. Окумуштуулардын айтымында дал ушул сорт чет өлкөлүк сатып алуучуларга сунушталышы керек. Анткени аталган сорт башка сорттордон сапаты менен өзгөчөлөнөт. Аны чогултуу жана кургатуу жараяны салттуу түрдө кол менен ишке ашат. Шалыны ургандан кийин боо кылып байлайт. Байлагандан кийин муну трактор, в общем, техника менен кырманга алып чыгат аны. Кырманга алып чыгып, кырманга 10 күн, 15 күн мына кылып, скит кылып жийип коёт. Айыл чарба өндүрүүчүлөрүнүн айтымында өзгөн күрүчүнүн өзгөчө даамы бул жерде күрүчтү тазалоо жана иштетүүнүн байыркы ыкмасынын сакталып калышы менен да байланыштуу. Бардык жараян дал ушундай ак жубазак тегермендеринде ишке ашат. Ал 6-7 саатта алат. Эгерде дүйнөлүк стандарттар боюнча күрүчтүн курамындагы белок 6% түзүшү керек болсо, өзгөн күрүчүндөгү бул көрсөткүч 10-12% түзөт. Көбүнчө эле бул 80%, 70% комбайн менен орулду. Калганы мурдагыдай эле кол менен орулуп жыйналып атат. Андан да тышкары дагы бир жаңылык. Былтыр Краснодар, Россиянын Краснодар областынан 14 уруктун сорту алынып келинген өзгөн районуна. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын өзгөн күрүчү чек аралаш өлкөлөргө жакшы тааныш. Ошонсо да азырынча күрүчтүн негизги бөлүгү ички суроо талаптарды канааттандырууга кетип жатат. Азыркы тапта ушул сортту талдоого арналган лабораторияларды ачуу көздөлгөн. Ушунун аркасында жергиликтүү данды ЯЭП өлкөлөрүнө ташууга жол ачылат. Өлкөдөгү лабораторияларды кайра жаңыртып, заманбап техника менен жабдыктоо үчүн республикалык казынадан каржы бөлүндү. Казахстандын чийик эмес экспортунун көлөмү 2022 жылга карата 1,5 эсе өсөт. Бул максатка жетүү үчүн атамекендик брендтердин популярдуулугун жогорулатуу зарыл дешет серепчилер. Жалпысынан алганда бүгүнкү күндө республика дүйнөнүн 120 өлкөсүн товарлардын 800 ашуун түрү менен камсыз кылууда. Экспорттук дарамектин өсүшүнө кабыл алынып жаткан максаттуу чаралар таасир эткен. Мисалы, мамлекеттик колдоодон сырткары өлкөдө көргөзмө сынактары өткөрүлүп жатат. Жогорку сапаттагы өнүмдөрдү бул жерден көрүүгө болот. Мындай көргөзмөлөрдүн бири Борбордо 153 атамекендик компанияны бириктирди. Көргөзмөгө атамекендик текстиль жана кийим өндүрүүчүлөр, курулуш материалдар жана медициналык препараттар, нан токош жана кондитердик азыктар, чала фабрикаттар жана башка керектүү буюмдар коюлду. Большую долю занимают соседние страны. У нас очень хорошо продовольствие, например, продается. Экспорттун негизги бөлүгү коңшу өлкөлөрдүн үлүшүнө туура келет. Мисалы, биздин тамак аш азыктары Орусияда чоң суроо талапка ээ. Мындан тышкары биздин өнүмдөр боюнча Кытайдан буйрутма кыйла өсүп жатат. Ошондой эле, мисалы, Казакстандын унун Тажикстан жакшы сатып алат. Мурдагы советтик мамлекеттер менен бирге биздин товарлар чет өлкөгө жиберилет. Азыр бизде өндүрүлгөн өнүмдөрдүн көбү экспортко жөнөтүлүп жатат. С большой, скажем так, долей вероятности практически все уже продают на экспорт. Бузулган жерлерди рекультивациялоо жана чөлдү кыртыштын асылдуулугун калыбына келтирүү. Алматыда Борбордук Азия регионунун окумуштуулары менен аграрчылары бул маселенин өзөгүн издеп жатышат. Эл аралык форум буунун өнүктүрүү программасы тарабынан уюштурулган. Аталган уюмдун маалыматы боюнча региондогу өлкөлөрдө жараксыз жерлердин үлүшү 40%дан 100%га чейин жетет. Топуракта гумустун жоктугу жылына 12 миллиард доллар чыгым алып келет. Казахстан сегодня активно работает с международными организациями по... Казахстан бул көйгөй менен күрөшүү үчүн эл аралык уюмдар менен жигердүү кызматташууда. Акыркы 15 жыл ичинде биз дагы жалпы наркы 52 миллион доллар болгон 30 долбоорду ишке ашырдык. Алардын бири кургап калган Арал деңизине сөксөйлө отургуздук. Натыйжада бүгүнкү күндө бийиктиги 3-4 метрге жеткен 56 000 гектар сөксөйлө токою пайда болду. 56 000 гектаров
саксовых лесов, которые сегодня имеют уже высоту 3-4 метра. Нур-Султан шаарында коомдук инновациялар лабораториясы ачылды. Бул Астана Хаб эл аралык айти стартаптар технопаркы менен Бириккен Улуттар Уюмунун балдар фонду ЮНИСЕФтин биргелешкен чечими. Долбоордун максаты өлкөдөгү балдардын кызыкчылыктарына багытталган жаңы долбоорлорду колдоо жана өнүктүрүүгө шарттарды түзүү. Жалпы лаборатория мамлекеттик жана коомдук тармактар биргеликте иш алып барган аянтка айланат. Шериктештер балдарга арналган жеткиликтүү өнүмдөр менен кызмат түрлөрүн даярдап өнүктүрө алат. Долбоорлорду ишке ашырууда жасалма интеллект, компьютерди окуту, виртуалдык жана заманбап технологиялар, блокчейн жана башка да санариптик технологиялар колдонулат. Максатыбыз балдардын коопсуздугуна жана алардын өнүгүшүнө оң таасирин тийгизе турган жаңы программаларды ойлоп табуу, жакшыртуу жана стартапчыларды колдоо. Астана Хаб жана Зерде аркылуу мамлекеттик жеке өнөктөштүктү өнүктүрүп, ойлоп табуучулар менен коомдук активисттердин жана инвесторлордун башын бириктирүүгө болот. Убакыт тез өзгөрүүдө, балдарга арналган жаңы мүмкүнчүлүктөр көп. Адамдык капитал мамлекеттин ийгиликтүү өнүгүшүнүн башка фактору. Казакстан ушул багыттагы мүмкүнчүлүктөрүн жигердүү түрдө жогорулатууда. Серепчилердин айтымында азыркы тапта 200 жакын европалык жогорку окуу жайлары казакстандык мектеп бүтүрүүчүлөрү үчүн грант бөлөт. 20 000 жергиликтүү жаш чет өлкөдө акысыз билим алуу мүмкүнчүлүгүнө ээ. Бүгүнкү күнү 150 000 казакстандык дүйнөнүн эң мыкты билим борборлорунда билим алып жатат. Ал эми 2025 жылы ушундай студенттердин саны 400 000 чейин өсөт. На сегодняшний день, мы все знаем, идет глобализация, то есть мы не должны замыкаться только у нас в стране, поэтому... Ааламдашуу заманында билимди туулган өлкөдө гана алуу менен чектелбеш керек. Эгер ушул жерде окууну бүтүрүп, чет өлкөдө магистратурага барууга кызыктар болгон жаштар болсо, жардам көрсөтөбүз. Перенять опыт международный. И вот для этой цели мы помогаем. Выпускники НИШ очень хорошо подготовлены, у них очень хорошее знание английского. Назарбаев интеллектуалдык мектептеринин бүтүрүүчүлөрүнүн даярдыгы абдан жакшы. Англис тилин жогорку деңгээлде билишет. Ошондой эле физика менен математика сабактарынан билим жакшы. Ошондуктан биз аларды эң жакшы талапкерлер катары караштырабыз. Мисалы, быйыл бизге Казакстандан 25-30 адам келди. Дагы кээ бири виза күтүп жатат. Ушуну эске алганда биздеги чет өлкөлүк жаштардын саны 150 000 жакындайт. Всего где-то 150 иностранцев, то это огромное количество. Евразия тарыхында теңдеши жок алтын казган тарыхый комплексинде археологиялык казуу иштеринен алгачкы этабы аяктады. 130 гектар аймакта 200 археологиялык объект жайгашкан. Адистер анын 15 гана изилдеп чыгышты. Комплексте таштан жасалган көптөгөн имараттар бар. Жана алар дүйнөдөгү эң белгилүү маданий эстеликтердин бири британдык Стоунхенджди эске салып турат. Казыр таңда тек Казакстан үчүн эмес, тек бул эстеликтердин аналогтору Казакстанда жана Маңгыстоо облусунда гана эмес, дүйнө жүзү боюнча да жок. Акыркы 5 жылда өткөрүлгөн изилдөө иштери комплекстин жанында Чакан шаарча жайгашканын далилдейт. Биз мындан сырткары аны ийне жибине чейин изилдеп, ал жөнүндө дагы көп нерселерди билүүнү пландаштырып жатабыз. Алдыда биздин көп иштерибиз бар. Сол жаңа коныстын орнун казатын болабыз. Алтын казган комплекси мындан 9 жыл мурун табылган. Азыркы учурда адистер имаратты кайра калыбына келтирүү боюнча абдан чоң иштерди жасоодо. Таких алтарей только вот здесь на Алтынказгане мы находим. Мындай сыйынуу жайын бир гана Алтынказгандан жолуктуруп жатабыз. Алардын формасы тек бурчтуу жана жарым тоголок түрүндө болот. Ал эмне үчүн керек болгон? Анда аттын изи жок. Ошондой эле бул сыйынуу жайында кандайдыр бир жол жоболору жасалганы чындык. На нем проводились на алтаре этом. Тарыхчылардын айтымында улуу жибек жолу алтын казган жолу аркылуу өткөн. Мында археологтор кол өнөрчүлүктүн издерин табышкан. Это некий такой сакральный центр. Бул соода жолу өткөн касиеттүү борбор, ыйык объект. Ал абдан кызыктуу жана абдан маанилүү болгон. Ал бир гана көчмөндөр үчүн эле эмес, кайсы бир жакка багыт алган гербенчилер үчүн да маанилүү болгон. То есть это или ориентир был.
Маалымат калайы, Казахстанда алтын казган туралуу китептин үстүндө иштер башталды. Ошону менен бирге француз кинематографистери гундар туралуу тасма тартышты. Тасма тартуу иштери комплекстин аймагында болду. Белгилей кетсек, адистер келечекте бул жерге ачык асман алдында музей корууну пландаштырып жатат.